А, пасабир, улап айтиергесин ала мне. Будесе бассейне, муниципальный бассейн болор не, будесе коммерческий эмес не, ахча иштеп турган эмес не. Онан улам мында десе, меге бүгүн билерер бе, 4,5 евроны төлөп берем бе, мындай колгон номеров берип турган не. Онан көрүптүр бе, мында 216 деп пичкөөн не. Неси солун билерер бе, не болуп турган не. Ошем десе, раздевалка не, өткөн жылда десе обычно мужской женский деп бөлүп турган болгон не. А эмди десе не, кеменш болгон не, өзү кол болуш калган не. Мен кийдире баспарам да не, ондо обычно ер устар уштун туштан болгон не, ондо үч үйгүчү десе жалдандаган солун алып жакан не, оно алардын ортосунда база бир ер киши переодеваться айттыра не, орустап айтса не. Коштук айгамчылуу болду же Германияда мен бир катып десе ондо менин тааныштарым болгон бир катып барчурум болгон мне мувчада не үйлүсле ерлүс жок кошо десе шалтаң жумдулаклап тура не. А мында десе те душевойда конечно отдельно не үйлүсле ерлүс башка жумдулап тура не, номунай колшулоглак берди не. Те гана айтайын, мен Советский Союзда жатаган ер киши болор мне, анан мага ондой те соолум эмес не, үйлүстөрдү көрбөгөн эмес не, көргөн не, но олор десе камык балдарлуу не, еще бойнун тилдери эле кучундашылалап тура не. Анан мен айтайын, шультин издас вайблихун клайдун деп не, это женская гардеробная комната деп не. Анан ол үйлүс десе кезиктери немецкий тил билдегиле эмес не, хорошо мен румынский тилди билерим не, анан десе олор романешти деп не, румынский тилди кучундагылап баштагыла эртен биздерге басалы силерге ушкушумдуй номерок берген деп не, анан колго кияларды көртөрүп мындай ключик бар не, мында не. Вот. Но он десе, эти мен, оза баштап саам, мен ястра кирдим ушкушум, ястра гардеробный үйлүстардын деп не. Вот. Анан карын десе, эти ол үйлүстар десе, бул общий деп не, үзө, үзө шалтанлала, анан переодеваться тилек деп турган. Ну ладно, общий болсо, общий дейли, мен баса шорттугум солу эле, бул не боюмдан плавка, плавательный кийип алдым. Мындай солум дер болор. 4 евро пежен де ол салхойлорго көчсө где-то в районе канча кирет 500 салхойго жук болуп турган чыма округлый анан, ну мороженый мында алтир, анан үйгүч десе эмне мында десе апероль деп итальянский ондай сладкий алкогольный напиток, это знаете неге түгүнтер бе типа как шампанское, но ону десе разбавлять эти стране минералкала не, вот ондай сот соот күйүн ондай суузун ичетин деп тапкан тие деп не. Вот мындай солум жер болор, оно десе те көрөр кушту жараш мындай үсө арута күйүн ондай солун сор жер болор, канчасын алдалы ишти орттурарчыма жакшы жүргөр баса бир атап жансы барылды мындай жүрөдүгөр.